Көтүүсүнүн Булчу карылышындагы Ысык Көл областындагы Курманжан датка атындагы көчмөндөр цивилизация борборунун музей кызматкерлери катышат. Бул борбор Исур жаштар демилгеси программасы менен тыгыз иштешип, ар тараптан колдоо алып келишет. Кыргыз эли мал чарбачылык менен алектенгендиктен көбүнчө малдардын терисинен жана жүндөрүнөн ар кандай кийимдерди, баш кийимдерди жасап кийишкен. Калпак илгертеден бери башкы жасалышы уютулуп жасалган. Калпакты уютма калпак деп аташкан. Калпак жаш өзгөчөлүктөрүнө жараша бөлүнгөн. Мисалы, абройлуу, аттуу баштуу кишилер бакай калпак, хан калпак деп кийишкен. Кичинекей жаш балдардан ак, күрөң, көк түстөгү калпактарды кийишкен. Ошондой эле кыйуусу дагы ошол ачык түстө болгон. Андан кийин 13 жаштан 25 жашка чейинки балдар ак калпак, кыйуусу жашылдан болгон. Жашыл түстү жаштыктын жана өсүүнүн белгиси деп белгилешкен. Андан кийинки балдар ак калпак кыйысу болсо көк болгон. Улам-улам жогорулаган сайын ак калпак жана анын кыйысу күрөң болгон. Андан улуурак аталарыбыз болсо жалаң апапакай эле калпакты кийишкен. Ал эми ак кара калпакты 73 жаштан жогоркулар кийишкен. Анткени алар акты ак, караны кара деп билишип ар бир уулдарына насааттарын айтып келишкен. Ошондой эле эркектерибиз телпек кийишкен. Ал телпекти көбүнчөсүнөн койдун, козунун терисинен жасашкан. Аны көбүнчө күнүмдүк турмушта кийишкен, жылуу жана жеңил ыңгайлуу болгондуктан. Тебетей суусардын, түлкүнүн, кундуз терилеринен жасалган. Бул кымбат баалуу болгондуктан жаш өзгөчөлүктөрүнө жараша ал кишилер кандай болгонун да билип турушкан. Кыргыздын ар бир баш кийиминен ал кандай адам болгондугун билип турушканда, мындай териден жасалган, кооздолуп, шөкөттөлүп жасалса, ал бай киши деп эсептешкен. Кымбат баалуу суусарлардан жасалса, аны бай, манап деп билишкен болот. Шөкүлө кыргыз кыздарынын үйлөнүү үлпөтүндө кийилүүчү баш кийим. Мындан дагы ар кандай төлгөйлөрдү билишкен. Кыздар турмушка узап жатканда ата-энесинин үйүнөн бардыгы шөкүлө менен узаган. Шөкүлөнүн бийиктигине жараша ал кыздын үйүндөгү ата-энесинин даражасын да билишкен. Канчалык бийик болсо, ал адамдар мындай ага деле бай, колунда бар киши деп билишкен. Шөкөлөнү шөкөттөп жасаганы үчүн шөкүлө деп аталып калган. Шөкүлөнү кыз турмушка узагандан кийин кайра 5-6 күндөн кийин төркүнүнө берип жиберген. Андан кийинки сиңдилерине калыш үчүн. Эң биринчи шөкүлө негизинен кийизден жасалган, андан кийин кызыл же болбосо кочкол кызыл бархыттан жасашкан. Бул шөкүлөнү күмүштөн седеп, ар кандай маржан шуруулар менен шөкөттөп, кооздоп жасашкан. Аны зергерлер жана саймачы жана башка адамдардын катышуусунда тигип жасап, кооздоп келишкен. Кырголдун жана үкүнүн канаттары тагылып, тоту куштун дагы канаттары тагылып, ар кандай кооздуктар менен кооздолгон. Ар бир музей бул деген өзүнүн бир агартуу миссиясы бар да, тарбиялоо. Ошондуктан биз деген айылдагы мектептер менен тыгыз иштеп, ошол окуучулардын бат-бат бизге чакырып, тарых боюнча, маданият боюнча жана башка бир чебер класстарды уюштуруп, жаштар менен көп иштейбиз да. Ошондуктан бизде дагы ошо биздин соц баракчабызды карап койсоңуздар, Зоономат музейим дегенде көп мастер-класстарды биздин кичинекей өспүрүм балдар менен алып барып, аларды үйрөтүп, аларга ушундай тарых жандуу сабактарды ушу биздин көргөзмөнүн базасында өткөрүлөт да. Музей кызматкерлери Исур жаштар демилгеси программасынын колдоосу менен кыргыз элинин улуттук оюндарын, салт-санаасын жандандырып, ар кандай мастер-класстарды өткөрүп келишет. Улуттук оюндарды, салт-санааларды өткөрүп туруу үчүн атайын ак өргөө көтөрүлгөн.
Музейге келген балдар үчүн атайын упай оюну ойнотулуп жатат. Оюнчулар тегерек болуп отурушкандан кийин жетекчи шайланат. Ал катышуучуларды экиге бөлүп, кезектерин аныктап, чүкөлөрдү жерге чачып таштайт. Оюнду баштоочу абалакты огу менен урушу керек. Эгерде ал оюнчу абалакты уруп ала албаса, жытып кезекти башкаларга берет. Баш бармак менен сөөмөйдүн жарымы менен урса болот. Катарынан 3 чүкөнү уруп алгандан кийин абалакты ордуна кайтарып коёт. Айкүргө түшкөн чүкөлөрдү айкүр чүкөлөр менен чикти чик менен уруп алат. Оюн каалаган убакытка чейин уланат. Оюнда чүкөлөрдү утуп алган жааттын оюнчулары жеңишке жетишет. Кожо жаштын келиши кыргыздын жеңилиши. Эй, какшап айтып Манаска, озун жыйып алгыча, бозала желек кызыл туу. Ошол кезде кытайлар бой-бойлогон ызы чуу, сурнай тартып алыптыр, сүйнө турган кытайдын күнү тууп калыптыр. Аркылуу мерген кожо жаш анык келип калыптыр. Хам Манастын кырк чоро алма мечубага аралаш, аныктап кирди согушту муз буча көкчө эки хан. Адагы кирди согушка сергек сыйрак эки шер, адагы кирди согушка карап турбай кыргыздары баары кирди согушка. Эй, ортосунан чаң салып оюн алмаң беренин, оюп келип бердиле топтоп жаткан кытайдын тобун чачын таң калап, тобо кер деп сыйгагын союп келип бердиле. Эй, таш сайынган кытайдын тазаларын бир бөлүп, Азиз хандын Алмамбет асына салып кубалап, көгала мини бакырып, Манаста буран чакырып, кайнаган кытай манжуну кайрат тосуп сапырып, ажал жетсе өлөм деп өлбөй туруп мен жүрсөм, Алмамбет чубак сыргага караң болуп берем деп. Ал эми секили кыздар үчүн топташ оюну да ойнотулуп келет. Жаш балдардын көбүнчө кыздардын чакмакка окшогон оюну. Аны ойногонго экиден көбүрөөк кыздар катышат. Оюнга катышкандардын бир тарабынан бирөө колундагы таштарды жерге чачат. Арасынан бир ташты алып жогору ыргытып, ал жогортон келгенче жерден бир таш алып ыргытылган таштын тосуп алат. Жыдыбай жердеги төртөөнү бирден алып оюнун улантып, экиден үчтөн акыры төртөөнү чогуу бир жолу алып утат. Сол колунун бармак сөөмөйүн жерге такап, экөөнү алдынан өткөрө бирден шитейт. Жыдыбай баарын өткөрсө, оюнун улап, 2'den 3'ten akırı 4'ten 1 şilte ötkürüp, jıdısa oyundu atarandaşının gezektegisine biret. Ben bugün bir jürögüm tolgonup, içim açışıp jatat. Кечээле маңдайыбызда ойноп жүргөн көкүрөк. Жогоруда аталган музей кызматкерлеринин жамааты кыз узатуу салтын көргөзүп жатышат. Жеңе, ичиңизди ачыштырбаңыз. Биздин деле ичибиз ачышып атат. Сезимка баарыбызга ушундай жагымдуу сезимтал, илбериңки жакшынакай кыз болуп чоңойду. Эми аны турмушка узатып, учурунда оордун таптырыш милдетибиз. Күйөө болчу балабыз маңдайы жарык, жылдыздуу жакшынакай жигит экен. Кол кармашып түтүн булатып жакшынакай үй бүлө болсун. Айтканыңар келсин. Бактысын тилейли жеңе. Бактыңызды ачтырбаңыз. Рахмат, айтканыңар келсин. Багын тилейли. Буудайды тегирмең этот кызды сураганга бер дегенде жакшы жер экен, жерге жек жакшы экен, угуп атабыз, кайгырбак балам. Барган жеринен баг айтсын, айтканыңар келсин. Келиндерим, кызы кеңерди алып келгиле, узатуу салтын жасайлы. Келе кой, келгиле. Сезимим келе кой жеңелериң менен. Кыз узатуу салтын жасайлы. Чачын өрөлү. Жеңелери чачыңды өрүп берсин. Сезимим, каражаным, көкүрөк күчүгүм кызым. Бүгүн бойго жетип, ошол өзүңдү үй бүлөңдү таштап кетип атканыңа ичим ачышып атат. А бир чети өзүнчө түтүн булатып, бүлөө болгонуңа кубанып, ошол барган жериңен баг айтсын, акылдуу бол. Буга чейин айтып келген кеп кеңешимди кулагыңан түшүрбөй. Ыймандуу болуп, барган жериңди сыйла, кайнене кайнатаңды сыйла, алган жарыңды сыйлаган акылдуу кыз бол каражаным, бизди уятка калтырба. Келиндер, эми кыздын чачын жандырып, 40 көрүм чачын жандырып, экиге бөлүп өргүлө, жасалгаларын тагалы, атайын даярдаган камдаган буюмдарын тагалы.
Nevere kız öz üstün gümüşten yazalgan. Zer buyumdarız barlı oşon öz üstün. İçimde açı atat oşonu hazır gelinleriz tağı. Böz yol joğusun kızın. Kızım sezim altınım. Bargan yerin bap bolsun. Başın yetkis bap konsun altınım. Oşu yaktın zerin yerde. Elin sıyla. Deki jakta sıylağan jakşı. Kızlardan bor altınım. İçimiz ayıva açı atat deme. Baktırlı ol kızım. Göçkündü mingen argımak mağdayı jarık kaşkı ken al peşte bakkan çırağım a senin ayılın ay bölük başka ken ney kızık eme gümüştün a söykü takkan bizey kızık emdi gün tigizbey baptap bakkan bizey ay kudagı gümüştün a söykü tağıp allay kudagı gün tigizbey baptap bakıp allay kız 15'ke çıkkandan iyay kızıl bir göynök jaraşkan kız 16'ga çıkkandan iyay uşin tibay öz aylına nadaşkan iyay kızık eme altından a söykü takkan bızı kızık emdi gün tigizbey nazdap bakkan bızı kudagı altından a söykü tağıp al kudagı gün tigizbey nazdap bakıp allay kızık eme altından a söykü takkan bızı kızık emdi ay tigizbey nazdap bakkan bızı Ay gelişti okşaydı, kudalar gelişti okşaydı. Kızık ye, bosu on bosu bek bolsun, jasağan işin ep bolsun. Akçoltoy bolup alınıp, kayının sağa çep bolsun. Akılman elden ayılın, kadırlığı deşet kayının. İmanduğu kelim bolup al, kıylağa jetip dayının. Küye bala keldi okşaydı, çaçılalar çaçılsın. Кудагы кебезден юмшак мүнөзү, келишкен сулуу кыз өзү, кең пейилди болсо экен келген жердин бүлөсү. Жарык маңдай мүнөзү, жаркылдаган кыз өзү, жакшы тосуп алгыла, ырыстуу жердин бүлөсү. Көк үчкөн сымдуу көрүнгөн, колунан көрү төгүлгөн. Кор кылбай багып алгыла, кудагы суранабыз өзүңдөн. Кудагы түндү көтөрүп үй курган, таң булбулу сайраган. Жоого март жигиттери шаңшыган, ак бата берген ак сакалдар бар, суйкайган сулуу кыздар бар. Биз дагы көрктүү жерден тектүү элден биз кудагы камсанабаңыздар антип. Анан биздин кызыбызга көрүндүк берип коесуздарбы силер? Ой, көрүндүк биякта. Көрүндүк сизден айлансын, мынакей кудагы, мынакей көрүңүз. Аппале. Апабыздын аманатын тапшыралы. Ана сен дебиле? Абдан сонун сөйкөкөн го.
Etеңден жалғасын, егіз бала қармасын. Балпайған батыр ине бол. Айтқаныңыз келсін, Құдағи. Мына эми кудагыйлар, адамдан башкача жаралган кайным жигиттин асылы, бүркүт мүчөкөң балы, баатыр мүнөз жайдары, түп катасы баатырдан сүйлөгөн сөзү эп келген, көз катар мерген. Эми бул жигит жөнүндө айта берсек, жетимиш өнөр биякта эле калган. Мынакей, жугуну кой. Мына силердин күйөө балаңар. Кудай жалгасын. Кудай жалгасын. Кандай өмүр көрүп берсин. Келишкен жакшынакай жубайлар болгула. Рахмат, кудайлар. Эми кудагыйлар, туура көрсөңүздөр, сапарыбыз карыды. Жол алыс, күн алыс дегендей, жолго чыгалы биз эми, туура көрсөңүздөр. Кандай дейсиздер? Келинибизди бергиле, биз дагы жолго чыгалы. Амин. Жолго чыгалы эми. Амин. Зураш таштап келди, этегине бастыралы кудагыйдын. Келеге. Кудагы эми, кызыңыз барган жерине таштай батып, суудай сиңи бош жерде жакшынакай келин болсун, этегинен жалгаган келиндерден болсун. Алар келсин, барган жеринен багайтсын, агарып көгөрсүн, көп балалуу болсун, ыймандуу, ынтымактуу жакшы бөлөлөрдөн болсун. Рахмат, айтканыңыз келсин, кудагы. Биз да ошону тилеп жолго чыгалы эми. Барган жериң бап болсун кызым, башыңа бакыт кукут консун, түшкөн жериң кут болсун, түнөңө куш консун. Агын судай агып ал, алган журтка жагып ал кызым. Кашка судай агып ал, кайын журтка жагып ал. Алганың менен тең кары, арышы бериш айкактай. Амин кызым, барган жериң бак болсун, жакшылык болсун, эки жаш бактылуу болсун, бак берсин. Амин.